Комуз сүйүүчүлөрдүн эсине улуу кыргыз элинин 3 кылдуу комуз асбабы байыркы ата-бабабыздан бери келе жаткан мурас. Комузсуз кыргыз элинин тарыхын, маданиятын элестетүү да кыйын. Комуз көп элдердин кылдуу аспаптарынан өзгөчөлөнүп, жөп-жөнөкөй көрүнгөнү менен канча деген сырлары бар. Кулагынан ондон ашык түргө буралышы, кол ойнотуу ыкмалары шилтем ыкмаларынан ар кылдуулугу менен айырмаланат. Дүйнө элинде көлөмү боюнча эң чоң деп эсептелинген Манас эпосубуз муундан муунга озон-озго өтүп, кылымдарын карытып сакталып келсе, комуз күүлөр да муундан муунга кагаз бетине түшүрүлбөстөн эски тутуу, угуу сезимдери менен элибиздин залкар таланттары, чеберлери чертип келишкен. Жаш муундарга эстетикалык тарбия берүүдө комуз күүсүбү же обонбу, анын таасири абдан чоң. Окуучунун аң сезимин, кабыл алуусун, жөндөмүн ар тараптуу өстүрүп, шыктантып, жаратылышка, айлана чөйрөгө болгон мамилеси тунук, таза болот. Комуз үйрөнөм деген бөбөктөргө көп жылдык мугалимдик тажрыйбанын негизинде ушул «Комуз таануу» деген методикалык китепке жазууну туура чечтим. Бул китеп чети комуз чертүүнүн болгон бардык ыкмалары пайдаланып, чечмеленип, ар бир музыкага шыктуу окуучунун өздөштүрүп кетүүсүнө ыңгайлуу, эң жөнөкөй, түшүнүктүү жолу берилди. Комузду үйрөнүп баштаганда кандай олтуруу керектиги туура кармашы, шилтемдердин түрдүү көнүгүүлөрү, кылдары басуу ыкмалары жана обон күүлөрдү азыркы талапка ылайыкташтырылып, нота сымал штрихтери менен кагаз бетине түшүрүлдү. Музыка тили өз алдынча өздөштүрүүгө жардам эретти. Кыскача болсо да, музыканын теориясы комуз күүсүнө ылайык, жөнөкөй, түшүнүктүү камтылды. Кыргыз күүсүнө зор салымын кошкон залкар комузчулардын өмүр баяны, чыгармачылык жолу тууралуу азыркы замандын талабына ылайык интерактивдүү технология, сынчыл ойлор стратегиясы кластер түрүндө берилди. Бул методика окуучунун ой жүгүртүүсү, кара сөз, ырды эске тутуусун калыптандырат. Комузда кол алган окуучу үзгүлтүксүз күн сайын туруктуулук менен машыгуусунда профессионалдык деңгээлде өсүшүнүн бирден бир негизги шарты болуп эсептелет. Балдар 1% талант, 99% эмгек демекчи, талыкпай эмгектенүү гана керек. Ар бир нерсенин кыйынчылыгы болот. Аны чыдамкайлык менен жеңе билсек, биз ойлогон максатыбызга жетебиз. Колуңа комуз кармаган окуучумдун комуз күүлөрүнө жан киргизип, кылдарды таза, тунук басып, уккан кулактын муукумун кандырган аткаруучу болушуңа тилектешмин. Ийгилик каалайм.